Assalamu alaikum жалпы мекендештер. Сиздер менен кайрадан эле Москва бар. Аккеме студиясында окуялар, жаңылыктар жана кабарлар менен саламатсыздарбы. Москвадагы маанилүү жаңылыктар менен тааныштырабыз. Бирден лайк басып, колдоп кетиңиздер. Көпчүлүк бизди мекендештерге белгилүү 1 декабрда Орусиянын аэропортторунда келген чет элдиктердин биометрикалык маалыматын чогултуу боюнча эксперимент башталды. Инновация сүрөткө тартууга жана манжа изине тиешелүү жана миграцияга көзөмөлдү күчөтүүнүн алкагында ишке ашырылууда. Эксперимент Москванын негизги аэропортторунда Шереметьево, Домодедово, Внуково жана Жуковскийде жүргүзүлүүдө. Ошондой эле Оренбург облусунда Маштака өткөрмө пунктун камтыйт. Беларустун жарандарынан 6 жашка чейинки балдардан, дипломаттардан жана эл аралык уюмдардын кызматкерлеринен биометрикалык маалыматтар алынбайт. Эксперименттин биринчи этабы 2025 жылдын 30 июнуна чейин созулат. Речь прежде всего пойдет о сборе и обработке биометрических данных мигрантов, создании цифрового профиля для каждого иностранца. Для чего это делается, всем понятно, поскольку мы должны понимать, кто к нам приезжает, что это за люди, и у нас должна быть единая база работы с каждым въезжающим в нашу страну. Цель, понятно, идентифицировать всех приезжих, ну и создать надежную систему контроля. Новые правила будут опробированы в ходе специального эксперимента. Его первый этап начинается уже 1 декабря. В аэропортах столицы и в автомобильном пункте пропуска в Оренбургской области будет проводиться обязательный сбор персональных биометрических данных иностранных граждан, а именно дактилоскопия и фотографирование. Кроме того, уполномоченная организация Москвы организует добровольную геномную регистрацию и выдачу электронной карты мигранта. Хочу отметить здесь роль Москвы, которая обеспечивает проведение этого эксперимента, собственно, и выступила в качестве инициатора проведения этого эксперимента, обеспечивает его и организационно, и финансово. Сроки проведения эксперимента ограничены, но стало быть, задача нужно решать как можно быстрее, без каких-либо задержек. Отдельно обсудим подготовку правовой основы для создания цифрового профиля иностранного гражданина. Он должен быть введен в рамках второго этапа эксперимента на всех пунктах пропуска Московского транспортного узла в середине следующего года. Бул жаңылык жүргүнчүлөр арасында түрдүү пикирлерди жаратты. Домодедового келген кыргызстандык биздин мекендештер бул жол жобо чек арадан өтүү убактысын көбөйтүп жатканын белгилешти. Ошол эле маалда көптөгөн чет элдиктер эмне үчүн миграциялык борборлордо берилген маалыматтарды кайра колдонууга болбойт деп таң калышты. Андан сырткары аэропорттон кайткандарды көбөйттү. Ал эми Жуковский аэропорту жүргүнчүлөргө ыңгайлуу болуш үчүн видео инструкциялар орнотулуп, консультанттар нөөмөттө болуп, навигация жакшыртылганга баса белгиледи. Бул эксперименттин 2025 жылдын 30 июнунда баштала турган экинчи этабында чет элдиктер биометрикалык маалыматын алдын ала тапшырууга милдеттүү. Кыргызстандык жарандар атайын мобилдик тиркемени колдонушу керек. Ал эми виза менен киргендер маалыматтарды биометрикалык системанын оператору тарабынан киргизилет. Бул кадам өлкөгө келгенге чейинки процедураларды жөнөкөйлөтүү максатын көздөйт. Чет өлкөлүк жарандардын эси тууралуу маалыматтарды камтыган мигранттын электрондук карталарын ишке киргизүү бул долбоордун алкагындагы кезектеги кадам болуп саналат. Бул карталар укук коргоо органдарына чет элдиктердин өлкөдө жүрүүсүнүн мыйзамдуулугун тез арада текшерүүгө мүмкүндүк берет. Ошондуктан биздин кыргыз мекендештерге эскертүү, Россияга кирүүнү пландаган чет элдиктерге чек арада өтүүгө мүмкүн болуучу ыңгайсыздыктарды азайтуу үчүн жаңы талаптар менен алдын ала таанышып чыгуу сунушталат. Бул маалыматты мекендештер арасында группаларга таркатып коюңуз. Клиника Асмед жана үй бүлөлүк клиника. Клиникада терапевт, гинеколог, уролог, кардиолог, хирург, гастроэнтеролог, лор, дерматовенеролог, невропатолог, стоматолог жана педиатр кабыл алат. Ошондой эле лаборатордук анализдердин бардык түрүн тапшыра аласыз. Дарыгерлер бейтаптарды текшерүүдө, жаңы акыркы үлгүдөгү эксперттик УЗИ колдонушат. Бардык адистер жогорку билимге ээ жана өз кызматтарында 10 жылдан ашуун эмгектенип келишет. Ошого карабай, баалары сиздин капчыгыңызга төп келет. Толук дарегибиз Москва шаары, метродон 1 мүнөттүк жол, метро Фанвизинская, улица Милошенкова 3К1. Байланыш номеру +7 915 227 0005.
Метро Тушинская, проезд Стратонавтов көчөсү 9. Байланыш номеру +7 925 088 02 02. Акыркы күндөрү биздин кыз келиндерди жумушка чакырып, аларды мыйзамсыз иштеткен, сойкулукка салган учурлар көбөйүүдө. Айрыкча Россияга жаңы барган кыздарды уборкага, үй тазалаганы клининг жумуштарына, жеңил жылуу жерде жумуш бар деп алдап, баргандарды паспортторун алып, кордоп, зордук, зомбулук менен коркутуп иштеткендер дагы көбөйдү. Ошондуктан этияттап ар бир жумушту сүрүштүрүп, колдон келсе жакындар, туугандар, тааныштар аркылуу жумуш караган оң. Маалыматты жакындарга бөлүшүп коюңуз. Россияда акыркы күндөрү мигранттарды ашыкча эле текшерип, көпчүлүгүн депортация кылып, айрыкча дворниктердин саны азайып, мусорлор убагында тазаланбай, келемиш чычкандар баскан көрүнүш дагы көбөйүүдө. Жада калса, адамдан дагы коркушпай, жайнап жүргөнү көргөнү болот. Эми убагында тазалап жүргөн дворник мигрантты үй жашоочулары үшкүрүп эстетсе керек. Кандай дейсиз? Ну, штук 70 с бачка точно выбежала. Оба-на. Оба-на, оба-на, убежала одна. Бак бездонный. Жакшы кабар туугандар. Жумуш издеген мекендештерге таркатып коюңуз. Сиздерди тигүү цехине жумушка чакырабыз. Айлык маяна 100 000 рубльдан жогору. Айлык ар жумада берилет. Жумуш официальный, трудовой договор берилет. Жатакана бекер, регистрация бекер. Дареги Ивановская область, улица Фабричный проезд, дом 5. Байланыш номери 8926 551 40 40. Бүгүнкү кабарлар сиздерге пайда алып келди деген ойдобуз. Бирден лайк басып, группалар менен таркатып, биздин каналга колдоп, катталып кетиңиздер. Канча да бөтөн жерде өзүңүздөргө сак документтерге так болуңуздар. Таза регистрация боюнча 8936 111 79 11 номерине кайрылсаңыздар, жигиттер жардам берет. Тапканыңыздарга береке, үй бүлөңүздөргө тынчылык, ар бирибиз ата мекенибизге эсен аман жетели. Жакшылыкта көрүшкөнчө аман жүрүңүздөр. Москвада мекендештер, документ жок кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса, же өтүп кетсе, же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвадагы хит болгон Мухиддин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип турлайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухиддинге Москвардан деп чалсаңыз, по-братски жылуу жумшак барып келесиз.